Анан экинчи айда же болбосо 50 баллды дагы кандай кылып алсаңар болот? Мына бул жерде онлайн каталогдо жазылуу, кандай бетке кандай крем туура келери жазылып турат. Ушуну ушул жактан да карап алсаңыздар болот да. Мисалы үчүн, көрүнөрү для всех типов кожи, 16 жаштан өйдө кеткендер, для всех типов кожи дейт, то есть сухость, бүт баары, чувствительность, мелкие морщины, короче, бетиңердин эмесин тандайсыңар, тибин тандайсыңар да. Мисалы үчүн, мына, анан 30 жаштан өйдө бар, 15+ уже биз деле алсак болот да. Меники, мисалы үчүн, нормальная комбинированная жирная кожа меники, то есть жашыл цвет, үчүнчү. Анан карайбыз, үчүнчү цвет кайсы экен? С маслом чайного дерева. Значит, мен ушуну алышым керек, өзүмдүн бетим ушундай деп туруп, мен ошону алганга аракет жасайм. А могу Агуя деген, көрдүңүздөрбү, алар деген для всех типов кожи кете берет экен. Эми мен эмне алам? Уход за кожей дегенге кирем, лицого кирем, анан өзүмө керектүү болгон жанакы кремдерди набор кылып заказ кылып алам, потому что мага керек, менин лицом, менин бетим дагы көп күндөргө жакшы күндөргө служить этиш керек дегендей. Так, BB кремин алам. Бул эмнеси экенин карайбыз. Набор кылып алышым керек да, чтобы действие болуш үчүн. Бул шампунь экен. BB кремин коштум. Сывороткасы бул аябай сонун, учук чыкса дагы, бетиңерге угри чыкса дагы, ушул кетирет. Анан бальзам с маслом чайного дерева дегенди кошом. Крем для лица маслом чайного дерева кошом. И гель для умывания с маслом чайного дерева кошом. Бетти жууш керек да, самый главный нерсе. Эми ушунун баарын муну коштум, муну коштум, дезодорант пока кошкон жокмун, крем, бальзам чайного дерева. Эми ушунун баарын тең эсептеп көрсөңүздөр, өзүңөргө керектүүлөрдү, тоникин да кошуп коелу, уже кошуптурмун. Гель с маслом чайного дерева тоже бетти жуусаңыз сонун болот ал. Эми ушуларды эсептеп көрөбүз. 160 балл болуптур, 60 балл. Мен бул жерден өзүмө керектүү нерселерди алып калып, керексиз нерселерди алып салсам болот да. Мисалы үчүн, могу пока мага кереги жок экен, анткени анын кичинекейин кошуптурмун ужечи. Биринчи кичинекейин колдонуп көрөйүн. 50, ровно 50 балл болду. Перейти к оформлению кылам. Бияктан акциядагы эмелер, товарларды кошуп алсаңар болот. Продолжитьти кылам. Караңыздар, 98 эле белорусский, то есть 98, 99, 99 белорусский рублин карайсыз. 99 белорусский канча сом болот? 3360, 3354 да. Эми 3355, грубо. Ошондо 3355ке мен өзүмө керектүү, бетиме керектүү сонун уходовый косметикамды алып алдым. Бул эми косметика мен бир айдын ичинде колдонуп бүтүп салбайм да, мен аны 1,5 ай, 2 ай колдонушум мүмкүн, зато бетим сонун болот. Дальше заказым кетти, заказым кетти. Ошондо. 99 белорусский рубли, биздин сом менен 3355 сомго 50 балл жасап койдум.